Саламатсызбы, жолдош Аблеухов? Саламатчылык. Жакшы уктап, жакшы салдыңызбы? Рахмат, жолдош биринчи. Керемет салдым. 3 күндөн бери коно жатып Ташкенттин үлпүлдөгөн коңурду түнүнө таптакыр эле көнүп калдык окшойт. 30 мүнөт эртерээк келип, кол жазмалар институтундагы жана Алай базарындагы кечеги окуялар түпөйл санаар каткандан бир ордунда сабырды тура албай, колун артына кайрып, жазы кабагын чытып, мейманкананын калы килем төшөлүү фойесинде каршы терши баскан биринчи катчыбыз болжошкондон туп-тура 10 мүнөт кечигип, тепкиштен калгып түшүп келатышкан Москвалык улук конокторду көрөр замат жолун утурлай чыгып, кашка тишин жаркылдата күлө багып, кабагын дароо ачып, жолдош Аблеуховдун акыбалын сурамжылады оолу. Жолдош Аблеухов түндөгү жуп жатар алдындагы таң калыштуу окуяны таптакыр унутуп салган кишиден бетер сыр алдырбай, чоочун кишинин аралап жүргөнүн оозу ачылган референтине гана үн чыгарбай шыбырап айтып, кара санап кыйкым эздеген айрым жолдоштордун чагымы же сынагы болмогуна жоруп, командировканын соңку күнүн партиялык принципиалдуулуктан тайбай өтөнү эскерткен. Түк камарабай, козголбой уктап, сергек ойгонгон кишидей жооп берди. Биринчи катчы капталына саал бурулуп, бөлүм башчыны жарым кадам кийинирээк жандаган, жалтыраган кара булгарыдан сумка көтөрүнгөн конокторго кайрылды. Жакшы салдыңыздарбы, жолдоштор? Мейманкананын нан үчтөсү көңүлдөгүдөй элеби? О, мыкты. Наны өзгөчө. Ооба, наныбыз мыкты, албетте, деди биринчи катчы, нан бышырылган тандырдын оозунда туруп, отунун жагып, көсөө менен түткүлөп, кызыл чогун өз колу менен калагандай сыймыктуу. Карт Ташкенимдин тандыр наны илгертен макталуу. Ылакапка айланган ушундай учкул сөздү кайсы бир китептен көзү чалганбы, же кайсы бир көркөм тасманы тиктеп отурганында кулагы уккандан эсине кыттай уюп калганбы, айтор оозуна сала берген экен, коштогон референт кеп кезегин кетирбестен, ооба, Ташкенттин наны менен чайынын ар дайым жайылып турганы аңыз болгон эмеспи, деди. Ташкенттин чайы дагы, жанагы көк чайы да мыкты экен, деди экинчиси. Мен бир нерсени байкадым, деди Аблеухов, биринчи катчынын дагы, жандаган үчөөнүн дагы көңүлүн өзүнө буруп. Ар бир республиканын мактанган маркасы болот экен, жолдоштор. Маселен, Молдова менен Грузиялык жолдоштордун кызыл шарабы бар. Ууз кар түшкөн малды чыдамсыздык менен күтүшүп, кар түшкөндө гана шагынан үзүлгөн кызыл жүзүмдөн кызыл шарап жасашат. Пай, дамын айт. Ал эми казак менен кыргыз жолдошторубуз май менен сүт кокту колотто агылып жаткандай сүйлөшөт. Жерибиз майлуу сүттүү дешет. Кандай дейсиз? Молдова менен Грузин жолдошторун кызыл шарабын дагы, ак шарабын дагы татып коюп жүрөбүз. Бирок кызыл жүзүмдүн кар түшкөн маалда үзүлгөнү кызык экен, деди биринчи. Ал эми казак менен кыргыз жолдоштордун айтканы, ал республикаларда мал чарбачылыгын өркүндөтүүгө басым жасалгандан го. Атак май менен сүт бардык эле республикаларда өндүрүлөт эмеспи? Кымыз дегени болот, жолдоштор. Жылкынын сүтү. Ачытып кычытылган сүтү болот экен. Канча убакыт сактап, эмне ачыткы кошуп, эмне идишке кычытышаарын ким билиптир. Бир курдай командировкалап барганымда Казакстандык коммунисттер чоң кесеге мелт калт куюп сыйлашты. 2 жылкычыга сундурушту. Бири чаначын кармап, бири чынысын кармап. Кесесин колго алып эмне кылаарын билбей алдастап, ата жото мезели ичип көрбөгөн, элестетсеңер, эзели оозуна албаган ичимдикти самга мелтиреп карап турдум да, тобокелге салып демимди катып чоң уртадым. Уртар замат тамагыман өтпөй жийип киргенден бүркү бие жаздап чымырканып араң жуткамын. Ошондон кийин экинчи уртаганым жок, деди Аблеухов күлкүсүн тыйып. Жолдоштор, башкасын ичейин, бирок кымызды кыйнабагыла дегем. Жанындагылар кулактын кычуусун кандырган укмуш кеп уккандай, баштарын жайдары чайкап, партиянын үлкөнүн каадалана тосушкан 2 жылкычыны, алардын ортосунда калган үтүктөлүү костюм шумчан Аблеуховдун көзүн алайтып, оозу толо кымызды бүркү бие жаздагандагы кебетесин элестетишип, фойени жаңырта тарактап күлүп алышты. Партия айдаган жака анıyı жок саякаттап,
Bir uçu Европанын, bir uçu Азиянын кыйрын тепчеген СССР'дин не бир булуң бурчун чалыкпай кыдырып жүрүп, далайды көргөндүгүн саймедирип бергенди өлө жактырган жолдош Аблеухов ушинтип ар кошкон, ар түрдүү калктардын дамынан да дурус кабардардыгын билгизе кызыктуу кеп куруп, кымыздын кычкылдамын өмүрүндө алгач ирет ууртап таткандагы окуясын оштону айтып, элди күлдүргөнчө жай басып мейманкананын айланып ачылма эшигине жетип калышты. Биринчини тарткан айдоочу алыстан абай салып, алаң-алаң карап, эшиктин түбүнөн оолак кетпестен саксактап турган эле. Чоңдор жакындар замат, «Ультимас» деп жылмайып, эңилип эшикти айлантты. Эшиктин алдында партиялык комитетке караштуу кант аяппак Волгадан экөө катар токтотулуу турган. «Ишти эмнеден баштайбыз?» деди Аблеухов олуттуу түрүнө кайра келип. «А дегенде горкомго башпагалы. Ошол жерден бүгүнкү программаны бир макулдашып алсак», деди биринчи катчы алдыңкы Ак Волганын кыңайта ачылуу арткыга алгасын көздөй ишара жасап. «Өтүңүз». «Жок», деди Аблеухов кежеңдеп. «Убакыт аз. Эмгекчи карапайым массаны аралап баарлашпай кетсек, Ташкенттин партиялык комитети жүргүзгөн иш менен толук таанышканыбыз кайсы?» Биринчи катчы дароо түшүнбөй калды, алдастап. Аблеухов сөзүн улады. «Партактив менен жолуктук. Илимий жана чыгармачыл интеллигенциянын алдыңкы өкүлдөрү менен жолуктук. Так, завод фабрикаңарда болуп, жумушчу табынын өкүлдөрү менен баарлаштык. Эгер менин сөзүмө макул тапсаңар, жолдоштор, дароо эле базарга башпакпайлыбы? Кандай дейсиңер?» «Карапайым масса менен жолугушуну программада караштырганбыз», деди биринчи катчы эсин жийип. «Камсаноого негиз жок. Сөзсүз кыдырабыз ал жерде. Бирок түштөн кийинкиге белгилегенбиз. Анткени эл жык толо элек». «Айырмасы жок», деп көшөрдү Аблеухов. «Базардын администрациясына эскертүүм керек», деп мукактанды биринчи катчы. Аблеухов оюндагысын бербей эйленип, «Администрациянын бизге эмне кереги бар? Нан жапкан набайчылары жүрсө жетет бизге», деп тамашалады. «Же алар бүгүн жамааты менен базарды таштап дем алуудабы?» Эки Аблеуховдун жай уктап жай турган, эмеле маанайы жайдары сезилгенсиген Аблеухов менен партиялык сүргүтүп, доошун өктөм чыгара сүйлөгөн Аблеуховдун ортосунда саамга чайналган биринчи катчы партиялык буйрукка баш ийбеске чарасы жок. Коноктун ээленип желиккенинин бир себебин таң атпай атып тандырнан тууралуу кепти ыксыз баштап салганынан көрүп, баштабасам бу бале кайдан болмок эле деп өзүн өзү көржемеге да алып жиберди ичинен. Бүгүнкү күжүрмөн жумуш күнүнүн ар бир сааты, ар бир мүнөтүнөн бери дыкат саналып, ар бир иш-чаранын жүрүү тартиби чийилген. Убакыт сааты татынакай болуп түзүлгөн программасынын биринчи бөлүгү чак-челекей чыкканына кейди. Каяктан да козгой койду элең Ташкенттин татуунанын. 2 күндөн берки ал жайын сураганың аз беле. Бирөө тырмагансып эмнеге тилин кычышты. Күндүгүдөй болуп эле таңкы чайдан соң Волгага чалкалата отургузар замат. Горкомго зуулдатып түзүп алып өткөнүңдө эмне? Негизи баштагылардын орус баласы оюндагысын кылат деген сөзү тегинжеден айтылбаптыр. Буга чейинки санаркаганы аздык кылгансып акылы бөлүнүп, Сары Убайымды даана эми тартты. Базардын администрациясы партиялык текшерүүнүн капилет кирип келеринен кабардар эмес. Андыктан чымын куюн кылып киши чаптырганга же коноктордун көзүнчө мейманканадагы даяр телефондун кулагын бурагылап, телефондон шашылыш айттырып, аларды чукулдан кулак кагыш кылганга да шарт жок эми. Базаркому, милициясы, дыйындачылары ооздорун ачып отурушкандыр. Балеги басып беймарал соодасын кылган базарчылардын арасына дөмөк салган кечегидей дүрбөлөңдүү окуя. Милиция тарабынан, анан КГБнын капитаны Хайруллаев тарабынан 5 барак кагаз бетине куш тилинде кат болуп сүрөттөлгөн окуя. Бүгүн кайталана койбос. Баса. Тегерете гере тартылган кызыл урандардын кырмызы боёгуч 2 күн бою Москвалык конокторго алаксып калса, горком партиянын кароосуна киргизилген кагаздар папкелерге шыкалып, 2-3 күндүн ичинде додо болуп үйүлгөндөн кече күнү ара чолодо кабинетине жарым саатка баш багып, ошол киргизилген кагаздарды ашыгыштуу барактаган болчу. Бирден алып барактаса арасындагы 5-6 сап ала кандай билдирүүдө эскертилиптир болчу. Тегерете гере тартылган кызыл урандардын кырмызы боёгу
Saratandын аптабында күнгө обу жок оңуп, көзгө чүркө болгону күйүп бышып айтылган эле. Сыягы КГБнын линиясы аркылуу айтылса керек эле. Ыраңы мырсыйра жаңыртканга буйрук этилген. Балдар үлгүрүшкөндүр. Кудай сактай көр. Бечара бирөөнүн кап түбүнө каткан куткан оокатын аңдыган базар коңу менен милициясы базардын дүйүм-дүйнөгө жаңыдан толо баштагандагы узун катарларын күндөгүдөй чимшилеп басып кетишпей, жоопкерчиликти туюп чоңдор басып келчү жолдон көздөрүн албастан, темир капкалуу кире беришинде сак турушкай эле. Аблеухов биринчи катчы өзү өөп жыттап, аяп тепкен Волгага биринчинин катарына чалкалай отуруп, коштогон үчөө арткы Волгага кенен отуруп, машинелер оталды. Жолдон калбай тууру Алай базарына айдагыла деген команда берилди. Оюн салгансып күндө горкомду көздөй куушуп жөнөп калчу Волгалар эрингенде жай козголуп куйругулаш ээрчише ордуларынан жылды. Күндөгүдөн бөлөк жолго, сквер менен тең бөлүнгөн жолго чыгышты. Соо эмес деги. Бүгүн сол жамбашынан турган бу айтор жолдош Аблеухов бизге сыр алдырбай, сыртынан жайдары көрүнгүсү келгени менен бирдемеге ичинен өтө нааразы деп санаа чекти биринчи катчы Волганын жай чайпалганына термелип келатып. Кече кечкурунку сыйырматыбыз көңүлүнө анчейин төп келбей, кырт этип калгандагысыбы? Кекиртегинен чыкканча сыйлагандай болдук элек. Саал кызыгандагы аскер тамашаларыбыз орунду болуп, ашепке деле сүйлөгөнүбүз жок. Эмнеге мынтты? Деги ушу москвалык жолдоштордун баары текши дебейин, жалпыдан негер тезирээк өзгөчөлөнгүсү келген. Көбүнесе партиялык кызмат дегенде көздөрү катып жүрүп, комсомолдун катарынан дегдеп келип жаңы кошулган кадрларынын мындай бир өнөрү чыкканын эшиткени бар. Тыным билбей жүгүрүп, суу жыгыла чуркап жүрүп, канчалаган мээнет төгүлүп корогону менен төк иштери жок. Алдын ала даярдалган партиялык иш-чараларды, өз ирети менен уюштурулган жолугушууларды оозу-мурду кыйшайбастан алеки заматта показуха атыктырышып, андай эмес мындайбыз деп көйрөңдөнүшүп, эмгекчи масса эпкиндүү ишке кызыган учурунда үстүнөн эскертпей чыга калганды. Кайнаган жерине галстукту чечип салып, шадыраңдап күтүүсүздөн аралап кирип барганды модага айлантып алышкан кызматкерлер пайда болду. Выскочкалар десе. Ананда эмгекчилер массасы менен бейрасмий баарлашуу деп текиреңдешетимиш. Балким галстугун чечип эле салбаганы болбосо, жолдош Аблеуховдун мынау жоругу өздөрүн жаңычыл эсептеген ошол чоңдогон жолдоштордун жугуштуу үйүтүнөндүр. Иши кылса чоң Ташкенде мындай кааданын күбөсү боло элек болчубуз. Байкайлычы. Чымкый кара булгары чытырата капталган орундукта чалкалай отуруп, зымырап бараткан Волганын айнегинен жол боюнда жөө жалаңдаган кымкут массага, ал эми коммунизмге алгалуунун бүгүнкү күжүрмөн кезметине маал катпай салымын кошууга ашыккан ошол мастанын арасында кимиси гана жок. Чокусуна өзбектин чаралекей допусун кондурган узунду кыскалуу кишилер, атлас көйнөк, атлас ыштанчан кыз келиндер, үксөйтүп чач койдурган, же төбөсүнө чоок чойтуп чач түйдүргөн орус кебетелүү эркектер менен аялдар, көз чаптырган жолдош Аблеухов ишке дилгирлигин ота алгандай карматып, партиячыл мазмундагы, жергиликтүү жолдоштор айтмакчы принципиалдуу мүнөздөгү курч суроолорду жаадырды. Калың мастанын камын жегенден ичкен ашын жерге коюп, ат арытып те Москвадан бири келген киши эмеспи? Бир-эки көндүм суроо менен чектелбей үстөккө босток жаадырды. Ташкенттин канча базары бар? Чоң базардан эле 6, майдалары бир нече, жолдош Николаевич. Биз кыдыра турган базардын кандай эле аталышы ошол базардын? Калк ичинде аз базарды эскиден Алай базары деп коюшат. Алай базары. Ошол Алай базарынын ээлеп жаткан аянты канча? 15 гектар жер, Николай Николаевич. 15 гектар? Күнүнө канча кишинин соода кылышына эсептелген? Орточо эсеп менен 30 000 киши, жолдош Николай Николаевич. Ал эми майрам күндөрү эл толгондо 2 эсеге, 2,5 эсеге көбөйөт. Майрам күндөрү? Ооба, майрам күндөрү. Өзгөчө 1 май менен 7 ноябрда. 2 эсеге? Демек 60 000 кишиге чаап барат. Чоңдугу Ташкент базарындай базар Орто Азия боюнча болбосо керек. Дал ошондой жолдош, эң чоң базар. Шаардын жумушчу табы жашылча жемиш менен убагында камсызбы?
Жумушчулардын наразылыгын уга элекпиz. Албетте жумушчулардын баарын эле базарга убап чап каттай бергенге чолосу тие бербейт. Бири күндүзгү нөөмөт, бири түнкү мөөнөт дегендей. Бирок биз андайларды да партиянын аталык камкордугуна бөлөгөнбүз. Жолдош Николай Николаевич, завод фабрикаларынын алдына жашылча жемиш алып барып саттырып, сооданын жаңы формаларын өздөштүрүп атабыз. Айрыкча бышыкчылык маалында. Завод фабрикаларынын алдына? Ооба, жолдош Николай Николаевич. Жайы менен алча, кокон гилас, коондарбыз, бадыраң, помидор. Кыскасы дыйкандар табы таладан эмне тапса, баарын тонналап жеткиртип турдук. Азыр картошка, пияз ташыганды баштадык. Эмгекчилердин жеңил желпи каттоосуна шарт түзүлгөнбү? Шаарыбыздын кайсы точкасы болбосун, жердин үстү менен дагы, асты менен дагы үзгүлтүксүз каттоого толук шарттар түзүлгөн. Базарды даңгыл жолу айланып өтөт. Андан тышкары Ташкент метросунан базарга жакын. Даже метро? Ооба, жолдош Николай Николаевич. 10 километрден ашуун метробуз бар. Челензар линиясы дейбиз. Эксплуатацияга тапшырылганына 2 жыл толду. Биринчи катчыбызда тегинден эмес. Дээринен калың мастанын чын кызмат үчүн чым этпей тикесинен тик турууга жаралган калбаат киши эмеспи? Жолдош Абылеуховдун күтүсүз жоругуна чийки май жегенсип турса да, дасыккан жетекчиге куп ылайык мүнөздө, садабаттуу, мүдүрүлбөй, кудум гезиттин тилинде таптак сүйлөп, айтчу жобу орду менен узатып келатканында, койругулаш чуркаган волгалар кудай жалгаппы же дөтө жалгаппы айтор биринчибиздин сөзү кур эмес дегенсип, так метронун оозу туштан кыйгап өтүп бараткан экен. Кишилер жер астына куушкандай кымгут кирип, жер астынан кымгут чыккан, жер астына жүздөп кирип, жер астынан жүздөп чыккан. Ушинтип бири жер үстүнө ашыкса, бири жер астына ашыккан жайды тегереге туташ бетон дубал менен тосмодонгон, теккиштери эңиштеген метронун эшигин жаңсай көрсөтө калды. Жакын станциясы ушул. Берегиде кучак-кучак түйүнчөктө кызыл ала тасмалга оролуп чулганган калай чара көтөрүнгөнү да бар эле арасында. Бирден как төбөсүнө кондуруп алып, каркырадай тизилип, май сооруларын чайкап, кайкайып баскан атлас көйнөкчөн, атлас ыштанчан аялдарды, оозу буулу 30 килограммдык гендир каптан бирден ийинге артынып, ашыга чыгып келаткан маасычан кишилерди көргөн жолдош Абылеухов «Массалык колдонууда турбайбы?» деди сонуркап. Деп айтып оозун жыйгыча каршы терши каттаган автомобилдердин бипилдеги жаңырган кесилиштеги светофордун сары жарыга жалп өчүп, кып-кызыл жарык бүрккөн көзү күйүп, этише жүгүргөн эски Волга кайчы жолго бурулуп кетүүгө бир аз үлгүрбөй, оң ыптасындагы лампочкаларын жандырып өчүрүп оң жака жол сураган бойдон тык токтоду. Метронун мекенинен келип метро көрбөй жүргөнсүп, анчалык эмнеге таңыркаганы белгисиз. Жолду катар биринчи катчыны бекем такыган жолдош Абылеуховдун жаагы заматта жап болуп, станциянын оозундагы ары кошкон караламан мастадан көзүн албады. Саамга алагды болгондой туюлду биринчи катчыга. Жолдош Абылеухов аныгында эле алагды болду. Этеги тизеден атлас көйнөк, саймалуу багалеги кызыл аштыктан атлас ыштан кийинген, эки бетке упай эндик, каштарына коюулата осмо койгон аялдарды, белине толгоп чаар жолук тартынган маасычандарды карап алаксыган сыяктанды. Бир окумда көзүн ирмебей, күндүн нуру өткөн машиненин айнегине жүзүн кактагансып кадалып калды. Биринчи катчы коногунун мойну бурулган тарапты жарыша карады эңкейип. Эки максатта жарыша карады. Адегенде коногун жалгыз жалдыратпай, жолдошчулукка карады. Ана Москвалык коноктун оюндагысын терең түшүнүп, ой санаасындагыны жандыргысы келген каалоосу эжа бербегенден кошо көзүн албай, метронун тушундагы элди бирден сыдыра карады. Экөө бир эле жерде карап калышты өңүлө. Тигиндеги таш тепкичтин кырындагы жолоочуну чогуулап тиктеп калышты баамдаса. Белине толгоп чаар жолук тартынган, кара маасычан, жерде сакалчан, орто бойлуу кочкор тумшук, агала допчан кишинин көтөрүнгөн кендир кабын жерге коюп, оозуп баскан топ жолдошунун үндөгөн кулагын сыртынан кетирип, аларды ээрчимек турсун бөлүнчүдөй тетири бурула даалысын салып, таш тепкичтин кырында жалгыз коюп туруп калганын, анан не көз боочу, не маскара поздон бетер алаканына ургулап, колун ары бери жаңсагылап калганын, чоочуй караган жолоочулар жугуштуу бирдемеден бойлорун качыргансып,
аны 3-4 арыш жерден айланып өтүп жатканын, көчөдөгү топураган эл жанындагы Абылай Ухов сыңар эле биринчи катчы деле көрдү. Анакей, кимдир бирөөнү даап тике карагандай башын сал көтөрдү. Анакей, кимдир бирөөнүн алдында актангандай көйнөгүнүн жакасында карманып ийди эки колдоп. Бир окумда башындагы допусун чечип, кимдир бирөөгө актанып көрсөткөндөй тегеретип, ичи тышын аңтарып кайра кийди. Жашап эле калган киши экен, коомдук жайда маскара поздонуп эмне күч келди жанына? Белгисиз. Анакей уяттуу жолдошторунун бири жетип келип, таң калыштуу карап, аярлап колунан тартты эле эки тепкич нары түрттү анысын. Анакей, алдын ала даярдалган 10 барак программаң иретинен бузулду деген деле ушундай болот. Ушуну көрөсүң, капкайдагы осол көрүнүштөргө туш келгениң келген. Ошон үчүн программа дейт аны. Оюнчук көрүп жүрүшөт аны мындагы кээ бир жолдоштор. Туш келгенди кой башаламан жүрсөң кошо илешип калмаңды деле бөркүңдөй көрө бер. Караламан көпчүлүк деген көпчүлүктө. Волганын ордунан бачымжылып кетишин тиленген биринчи катчы алдындагы жолду тиктеди сурданып. Коомдук тартипти карабай милициясы каякта жүрүп адашып. Жалыйнасын актап жебей, участковый милициясы каяка жеткен мындайда. Харам тамактар десе. Мындагы кишилерди оңтойсуз абалга кириптер кылып, метро станциянын администрациясы каякты карап атыр. Ал эми таш тепкичтин кырындагы жерде сакал киши, эпкин тийген эки эстүүдөн бетер, алаканына ургулап бирдемени сүйлөп атты талаага. Эбиреп жебиреп сөйлөнүп атты. Ошол маалда анын кашында узун этекти боз чепкенчен, башында чымкый ак топчан бирөөнүн турганын жолдош Абылай Ухов гана көрө алды. Экөөнүн маңдай тескей сүйлөшүп атканын көрдү. Көрмөк турсун тигинин маңдайындагы кишини тааныды. Үстүндөгү кийиминен айра тааныды. Ооба ошол, куудум ошол. Узун этекти боз чепкенчен, башында чымкый ак топчан киши түндөсү токтогон номуруна уруксатсыз тебелеп кирип, Москваңын жарымы деп героздонуп, мазасын албады беле. Ошол киши туру тигинде кебелбей, кебетесинен тааныды. Өңүн гана дурустап карай алганы жок. Бирок капталын салып турган эменин эгиндеги эрбең эткен көгүштүү жука сакалынан тааныды. Ошол, сакалы да ошол. Баш териси каптап койгондой болуп турбайбы? Демек ошол. Ушул эле мааледе, ушул эле жака белдеги жер үйлөрдө жашап, таңкы бакырчылыгы менен метрого түшүп бараткандай сыяктанат кебетеси. Өң таанышы окшобойбу? Жерде сакал допчанды бура бастырбай токтотуп алып, зарыл кебин бүтүрмөккө кобурашып калгандай өңдөнөт кебетеси. Бери капталына бир бурулса бети башын дагы бир жолу даанараак элестетип калмакка, сүрөтүн көргөндө элестетип калмакка алдындагы Волгасы ордунан жылып кеткенче термейип көзүн алганы жок. Светофордун жашыл көзү күйөр замат тулпардай болгон машинени кычашкансып дароо ордунан чуркатып кете албай, рулду ыкшоо кучактап, газ педалды тепкилеген тейинде ирмемге, адыраак эле ирмемге буйдалгандан биринчи катчы айдоочусуна ороң этти. Айдабайсыңбы? Демейде андан ашкере шамдагайды таппайсың. Шашкандан рулду кулаштап айланткан айдоочу «Лаппай» деди. «Лаппай». Жүк бастырылган кемеси мал жайга алгып, капталда оңго эмерилип алган соң, Волгалар кең жолдун тең жарымын ээлей түзөлүп оңолуп, жүткүнгөндөн жүткүнүп, күйлөнгөндөн күйлөнүп, көргөндүн көз жосун алып зуулдады. Ашып барса дагы 5 мүнөтчөлүк жол калган. Ошол 5 мүнөтчөлүк жолго зуулдады. Эмне болуп кетти көздү ачып жумгуча? Программанын тартибинен четтөгө жол берерин берип алып, метрону көргөндө сонуркаган жолдош Абылай Уховдун көөнүн бузуп алган жокпузбу? Абылай Ухов да кызык киши экен. Эл чарбасы тууралуу татынакай эле кобурашып келатып, кайдагы кызыкчы маскара поз кебетеленген немеге анча эмне назары түштү. Же андайлар жалаң Ташкент эле бар бекен? Башка калалары түгөл кутулуп, тазаланып бүтүптүрбү алардын калдыктарынан? Анан калса кара басып жанагы эки эстүүлөнгөн неменин ошончодон дал бүгүн, дал ушул туштан чыгып калганын кара каскактай болуп. Бул сыяктуу көрүнүштөр шаарыбызда дээрлик жок эсе, Николай Николаевич, деди биринчи. Көңүлгө албаңыз. Ал жердеги коомдук тартипке күндүр түндүр милиция көзөмөл салат. Бекети бар. Станциянын озундагы жосунсуз көрүнүш менен Алай базарындагы кечеги дүмөктүү окуялардын ортосунда кандайдыр бир илме кайып байланыштын эмеле калкып чыгары,
Ал байланыштын учугу 2 саатка жетип жетпеген убакыттын ичинде билинери менен чагылгандай тедиштеген КГБнын куш тилинде узундук аты болуп, али аты жөнү такталбай жаткан белгисиз кишинин милицияда чийилген сүрөттөрү менен чогуу бир папкеге тиркелип, колуна бүгүн тапшырылары, колмо-кол тапшырылары биринчи катчынын капарына түк келбептир. Түк. Түшүндүм. Өңү түнөрө түшкөнсүгөн жолдош Аблеухов жоопту кыска узатты. Волганын жеңил чайпалгандагы ыргагына термелип, сааты эми чыккан маанилүү ойго сүңүп кеткен түр көрсөттү. Сүр да көрсөттү. Ичинен түпөйүл, цыкалык сөйлөтүнөн жанбай, санага жык толгон башын артка кекейте акырын жөлөп, цыкалык сөйлөтүнөн жанбай, айнектин үстүндөгү тутканы туур чеңгелдегенсип, оң колдоп мыкшы кармап түпөйүл кылган ойлору менен алек. Түпөйүл кылган ойлору болсо чакчелекей. Чакчелекей ойлорунун иретин издөө менен алек. Иргөө менен алек. Жагдай кызык, өтө кызык. Акыйып күткөнүн эринбей. Күндөгү көнгөн жолго түшпөй адаштырып бөлөк жолдон өтөрүн кайдан билишти мына булар? Таң эртелей табыштап коюшкансып, так жолунан чыккан эмнеси? Кечөө кечиндегиси, жатар малдагысы аз келгенсип, болжошконсуп, кандайынча туруп калды бул жерге? Жашайбы? Кызык, өтө кызык. Командировкалаган парт кызматкерлерге көзөмөлдү катыра салгандагысы. КГБнын аңдуусу. Болбоду КГБнын аңдуусу. Ушинтип иштейт эмеспи чеңгели катуу КГБ? Карапайым кишилерден иргелген тыңчыларды ченебей күтөт эмеспи? 5-10 сом көк чолок, кызыл чолок акчага чүлүктөлгөн ошондой тыңчысынан бирди эртерээк жалдап, эски гемантай жамынтып, эл котолгон жерге тургузуп кеткендегиси. Дагы канчасы турду экен? Канча жерде турду экен аңдынып? Парт кызматкерлеринин артынан, ар биринин артынан көзөмөл коюу алардын милдеттүү иши дечи. Тагылган талап ошондой, партиянын да талабы ошондой, КГБнын дагы талабы ошондой. Бирок ушунчалык да Аблеуховду да ушунчалык аңдышабы? Өмүр бою эле командировкалап жүрөт, өмүр бою эле КГБнын аңдуусунда келатат. Өмүр бою эле жер кыдырып, эр шаркак эришип жүрүшчү. Кээде билип туруп эле чогуу ээрчип алышат, чогуулап чыгышат командировкаларга, бирок эби менен иштешип, мынчалык аша чабышкан эмес. Кара асфальтты калың жалатылган, тасмадай мелтирген кең жолдун тең жарымын эли чуркап, жолду катар мастанын көз жоосун алган Волгалар базарга чукул келишти. Катта кишилердин атайы кайрылып башпагары бүгүн түштөн кийинкиге айтылган эле. Үлкөн активдерден калышпай чый калпакты төбөгө кыйшайта кондуруп, чаарала галстукту кыска байлап, кыкына тартынып алган, заманды моодасынан калышпай күзгүдөй лакталган кара туфли кийген курсактуу базарком, көзүнүн агы менен чарк айлана чуркаган жардамчыларынын чуурта ээрчитип, тактай каланган катарларды өйдө төмөн аралай күшүлдөп басып, оңду солду буйрук бере кыйкырып, бөөдөй кууруп шаштыргандан, эртең мененки анттуу сооданын 2-3 сааттык кумарынан айла жоктон гана кечип, базардын кычык кучугунан бери чаңызгыта шыпырынып, жыгач ташын жышына жуунуп, катарлардын ортосун кырына тазаланып, дүрбөгөн соодагерлер канттай аппак Волгалар коушуп келип бурулуп, шыйпаңдап тоскон киши карасы жок эле оозго келип токтогондо, бир эсе айраң таңгала, бир эсе сестене карап, нестее түшүштү. Сайчы болчу. Таң кызаат 5-терде короздордун өчөшкөндөй жарыша кыйкырганы сейилдей баштаган маалда, кирпиктери желим сүйкөгөндөй чапташып, карайлап үргүлөгөн үндө алдындагы жайылуу дептерин арақ түрткөнгө алы келбей, калемин колунан чыгарбай бошоң кармап, башын жөлөмөкө колтугундагы жаздыкты оңдоп жылдырып, жалаңкат тар төшөлүү катуу жерге кыңая жаткан бойдон көшүлүп уйкуга кеткен Бактыгерей ойгонору менен бала чактан бирге чоңойгон эски теңтүшүн эстегенсип, Сайчы уулдун дайынын эстеп жүрөт. Сайчы уул сага ким эле деген киши жок. Кантиң экен бечара деп коет оюнда. Көзү оңду ачыл элек жатып, уйкудан жаңы ойгонгондогу бүлк соккон туймунда, бүгүн жада калса түш көргөндө да ыра көрбөй, баарын жалп өчүргөндөй унуттуруп,
Башка чапкандай шылк кулаткан терең уйкудан бар дүйнөгө алып келген, кошо уктап кошо ойгонгон ой туюмунда кыйышпас адамынан бетер сайчы уулду кабыргасы кайша эстеп турган экен. Канттең экен бечара. А жанагы атасынын боорун жегир акмагычы. Аяны дарыганда түн ката капкаяктагы ата жотосу белгисиз теңиз буканын айылына сандала ээрчип барып, эсине араң дегенде келген, ал дүйнөгө учуп барып кайра алакчы дүйнөгө келген бактыгерей уйкусунан ойгонсо, ушинтип бүлүктүү күлүк кыялынын туткунунда жатыптыр, дале күүсүнөн чыга албай. Кылыч жалашып шерттешкен жолдошунан бетер, шертин бузбай, сайчуулдун изине түшүп, дайынын издеп жүрүп кетчүдөй болуп, Сырдарыяң бул эле жер эмеспи? Ташкенттин үстүнө жөө жалаңдап чыгып кетчүдөй болуп, шерденип алган экен. Бирок дароо тура алганы жок ордунан. Оозу кургап, жүрөгү лакылдап согот. Ачуу арактын артынан өтө муздагына кызыгып, sıрадан 2-3 ирет чоң жутуп койгонго, башы да ооруп калыптыр узун туурасынан зыңылдап. Отурган жеринен кыбыла баштанып кулап, катуу жерге эки бүктөлүп жатканга 10 капталы каны буулгандай уюптур. Чалкасынан оодарылды сунала. Өчүрбөй калтырган эле, шыптын ортосунан жарым кез салаңдаган ак зымдагы жалгыз лампычка сол чекеден күйүп туру чакыйып. Эки манжасынын ортосуна туурасынан жарымашып калгансып сыяк алеми жүрөт колунда. Колун созуп, сыяк алемди боордуна койду. Башын жаздыктан көтөрбөстөн мелтиреп, дүйнөгө апар ойго чөмүлдү. Базарын унутту. 2 баш сабиз, 5 тоголок пияз, жарым шишелик чигит май үчүн базарга түшмөкчү болгонун унутту. Акыр заманды башка салган дүйнө, сабиз пиязынан өйдө баш баштап санаттырып, майдалаганын карачы адамды. Куш көчөлү Ташкенге көгөндөгөн көр турмушуң менен жерге кир, төрөдөн туулган бактыгерей чүпүрөк баштыгын көтөрүнүп, көк пияздын башын бирден чукулап санап калчу адамдан беле ушул жашында. Ушул жашында дарытып аян келгенине мокумаганып, башта билинбеген, башта көрүнбөгөн сүрөөчүсүнүн ушул жашында артынан сая түшүп колдогонуна ичинен тооба келтирип, ичинен табынып, сайдын ташындай жайнаган ырчы чоорчуну жөлөгөн жөн аяндан эмес, түб атанын арбагы өзү козголуп келип аян бергенине, ата арбагы өзүн кечире көр айланайын, кечире көр. 3 жыл мурун чакмактуу 2 дептерди шыкап жазууга толтурчусунда элес албай калган тура кашайып. Кече таңда Юнус хандын күмбөзүндө маңдайынан чыкчуда бурулуп басып кеткен тура кеңкейип, ким келгендигин, кимге кезиккендигин анығына сайчуулга сүйлөгөндөн билип атпайбы бүгүн түнү. Мөрөйү тийгендей машырланып, аки таштан шыбак жалатылган шыптан көзүн албай телмирип суналып жатты. Ошон үчүн сайчы уулун кабыргасы кайша аяп жатты. Теңиз букасын ашата каарып жатты. Бечара киши кант экен. Жанагы жотосунда жок жанагы капыр теңиз буканын айылына түштү эле түндөсү. Коркпостон шончо барды эле батынып, анча барган соң жалтанбастан жакындап, жанына 6 кадам жолой алды бекен айтканындай. Тик багып карай алды бекен жүзүнө. Капырдын сөзү тийип калбады бекен кайран кишиге. Капыр? Ооба, теңиз букан капыр. Болгондо да чоң капыр. Жолуңа таш үйүлгүр. Бактыгерей жүрүм турмунан өөн таап, жактырбай калган кишисин капыр деп коёр эле. Чоң капырга ызырынды. Кутурган теңиз буканын кордугун жон териси менен сезип, чокуга тиген камчынын уусун өзү жегенсип ызырынды. Бир туруп ойлонду. Bir atadan ошончосу жер жайнап басып жүрүп, кургурлар неге намыс кууганга жарашпады я? Карадан коколой теңиз бука экен, карын бир оодарылганча ондоп тараган, 3 оодарылганча жүздөп тараган ошончосу ураан чакыра жабыла келип, неге тындым кылышпайт? Найдасы жок заман беле, кылычы жок заман беле. Кызык, жагай балтасы түгөнгөн заман беле. Айраң таң. Баса жай жоочунун токон алат атагына калышкан үчүн мүңкүрөп басынышкан го. Атаң көрү дүйнө, тагдырың токолдон туулганды башка салбасын. Салбырдан туулганды башка салбасын. Адашып токолдон туулуп алгандында адам көтөрө алгысы азабы, тозогу болот тура. Тууганда болсо көрө албайт. Карасаң өзбек бердибектердин өштүү чыкканын. Бир туруп кайра ойлонду. Ушу өзү сайчуулдун заманында төрөлүп, сайчуулга замандаш жашаганда эмне болмок?
Ишенген Бердибеге өз тукумун өзү кырып жүрүп түгөтүп, акыры какбаш өтүптүр. Эмнеден коркушкан? Мен болгондобу? Мен болсом капырды кылыштап салмакмын, шешеңди, деди. Теңиз буканы тек милициянын дөлөңгүтүнө, тегерек кыл шапкесинин маңдайын мурунга түшүрө кийип калганына дөгүрсүнгөн кадимки эле милициянын дөлөңгүтүнө окшоштурду. Өйдө болмокко үстүндөгү кебези жука төшөктү оң колдоп сыйрып ыргытып, сол алакандап жер таяна отурду. Башы салаңдайт. Арак менен сырасы аралашып батышпай койгонгобу, эки чыкыйнын билинер билинбес сыңылдаганы жазылбайт. 100 грамм аракты ачкарын көмкөрө тартып, ичегисин чокко карматкандай ысыта муун жүнгө чуркатып ичүү адаты бар эле. Баш жазмакка көңүлү чапкан жок. Кайып дүйнөгө кайтып барганды, сүңгүп кирип барганды каалады. Ошон үчүн Сайчуулдун кабыргасы кайыша аяп жатты. Теңиз букасын каргап шилеп каарып жатты. Ошон үчүн Сайчуулуна үйрүлө түшүп боор тартса, теңиз букасын ашата сөккүлөп атты. Арал деңиздин жакасын мекендеп, али күнчө төө баккан дермектенген казактарданбы, же Каракалпак боордоштордонбу айтор, кайсы бир жылдары эшитсе керек эле мынабу саптарды. Чыңгыз хандан берегирээк, Токтомуштан арагыраак, чыр заманды уккансыңбы? Ушул саптарда айтылган сыңары Бактыгерей баарынан да Токтомуштан арагыраактагы окуясынын аягына кызыкты. Бачын билгиси келди. Азыр билгиси келди. Мынтип санаа чекти. Кудай анын бетин нар кылсын, бирок жазып бүткөнчө жазатайып үзүлүп кетсем, соңун кантип билмекмин. Куш уйкуга чөккөн тейден ойгонбой калсам маселе. Жаздыкка башты койгон тейден турбай калсам маселе. Билбеген бойдон кетемби? Көзүм ачып кетемби? Бачын билгиси келди. Азыр билгиси келди. Деги көчүлүк уйкуда жаткан маалында өлгөндөн Кудай сактасын. Кудай башка салбасын. Тадыгандан чырм этмекке көзүңдү жумсаң, эмеле кайра ойгонуп көзүңдү аччудай болуп көчүлсөң, анан утурумдук уйку менен түбөлүк уйкунун айырмасын билбей кете бергениң эмне жакшылык? Уйкудан калып көзү кызарса да, уйкуну алыс айдады. Бачын билгиси келди. Азыр билгиси келди. Бирок чапкан сайын көз чыкпайт эмеспи? Сүңгүчүдөй башын салаңдатып, көксөсө деле болбой кайып дүйнө эмейле чала чарпыт шагыл төшөлгөн Өктөбүр көчөсүндөгү 29 номурлуу жапыз үйүндө, ошол үйүнүн жалгыз лампочкасы чыкыйдан чакчыган бөлмөсүндө отурду үңкүйүп. Базар сазарыңды унутуп отурду. Таба албай эзилди кайып дүйнөсүн. Таш каптырып пайда болуп кетти элең кайып дүйнө. Кучагына тартыла албай, имирле албай кыйналды. Кайып дүйнөсү тартып албай кыйнады. Азгырып албай кыйнады. Сыйпалатып кайда кеткен? Сайчуулду жайдак дегдеген жаны дептерди алдына тартып жылдырып, түндөгү миң учкул кыялына кайра учкашып, кайра минип алчудай болуп обдулуп, таңгамал тык токтогон жериндеги соңку саптарына көз чаптырды. Жылт-жылт эткен көздөрү жылтырап урунабы деген үмүттө, оңду солду копшонгон болуп, катарындагылардын ындыны өчүнкү жүздөрүнө түтпөстөн, көз кыйгын салды эле, жүүнү тирүүрөк бирин экин кабырга тууганы кылтыя карап, кеберсиген эриндерин араң бүлкүлдөтүп, учурашкан түрдөнүп, шыл кыйган баштарын ийкемишетишти. Кечөөкү кызуу жыйын маалында күтүүсүздөн жүрөгү кармап мүрт кеткен илимдин доктору даражасындагы бечара кесиптешине алакандай некролог арнатып, кабинеттен кабинетке тызылдап чуркап аягына окумуштуу катчыны баш кылып, жогонтоп окумуштууларга кол койдуртуп, маркумдун 60 жылдык өмүр баяны жарым барактык саргыч кагазга, ал эми жыбырата коюлган колдору 2 барактык саргыч кагазга жыш толгон ошол некрологду академиянын баракчаларынын келерки санына чыпчыргасын кыскартпастан, ананда маал катпай жарыялатуу маселесин ийгиликтүү чечкен Абдуллаев, кол жазмалар институтунун директору Абдуллаев алда кимди күткөндөй үстөлүндөгү саатын карады. Баш бакчы учурун так айткан эмес, буйдалактатып. Түшкө чейин деген ороң этип. Түшкө чейинки убактың ар кандай эмеспи? Саат 10ду деле айтсаң жарашат, 11 деле болушу мүмкүн. Балким убактысы кененирээк болсо, кодойгон бою башына чактап тиктиргендей боозураң костюмун жонунан түшүрбөй,
Azыр деле кирип келиши мүмкүн шарт-шурт басып. Ниети бузук бирөө жарымды кылмыштын үстүндө шап билектен тутуп алчудай кебетеленип, муруттай тикчийген коюу каштарынын астынан айнектей жылтыраган көгүштүү көздөрүн ары-бери ойноктотуп, түшкө чейин деген ороң этип, азыр деле кирип келиши мүмкүн атырылып. Кирип келип эле дароо суракка өтүшү мүмкүн. Андыктан сураганын алдыртып койгон. Мынакей. Абдуллаев колун созуп үстөлдүн ортосундагы калың папкени мала көк сыя менен жашыруун фонду, инвентаризациялык номери 1227 деп бадырайта жазылган чарчы кагазы маңдай бетине чапталуу мала кызыл папкени акырын тартты алдына. Ичинде бир эмес 5 дептер көктөлүп тиркелүү, мазмуну Москвага дейре чуу болгон папкени манжалары менен билинер билинбес черткилеп көрдү, ойлуу. 5 дептер. Сыягы 5 өтең бир эле автордун камыш калеминен чыккандай. Оба аты жөнү Какшал заманы менен кошо ың-жыңсыз өчкөн, сөөгү эбак сөпөт болгон автордун калеминен. Ушинсек туура болчудай. Убараланып жазган киши андагы окуяларга өзү кошо күбө өтүп, арасында жүргөнбү айкыры уран талашып же чогуу аралашкан бирөөнүн өз оозунан кагазга түшүрүп алганбы, эринбей айтор көнө күндөрдүн бир окуясынын баштан аяк чубурта жазылганы Жолдош Абдуллаевке ушундай бүтүм чыгарууга түрткү берет. КГБнын капитаны Хайруллаев азыр кирип келип такса да, ушул жообун узатат жаңылбай. Түшкө чейин деген ороң этип, азыр деле кирип келиши мүмкүн жулунуп. Кара жебелери 9,5 тиреле көрсөтүп, ийнедей ичке сары жебеси тынбай чуркаган жыгач калыптуу саатын карады. Бу убакыт дегениңдин жаны менен тарам-тарам тамыры болуп, ошол тамырынын бүлкүлдөп гана соккон бир учуна билинбей байланып, от алгансып, сары жебеси чуркат айланып, улам айланып келип 9-до кагат, улам күүлөнүп келип 9-до кагат. Элестетсеңер бир саамга. Эгерде Чыңгызхан болбогондо, эгерде Чыңгызхан аттуу адам төрөлбөгөндө, жашообуз кандай болмок, а? Чыңгызхан төрөлбөгөндө чын эле адам баласынын жашоосу кандай болмок? Кандай нукта өнөкмөк? Какылдаган бечаранын ушул сөзү эле кулактан кетпей жаңырат. Башынын кашкасын кашынып алып сөзүн баштарда таноосу кыпчыла түшкөнсү деле. Көзгө илешпеген кимдир бирөө чокудан ары эстен тандыра бир каккансып, сеңселе түштү бир маалда. Кесиптешибиздин күтүүсүз өлүмү партиянын тапшырмасын аткаруудагы күжүрмөндүүлүктү мокотпойт. Үстөлдө эки колунун учу менен учкай таянып, оң жагындагыларга бир бурулуп, сол жагындаларга бир бурулуп, маанилүү теманы козгоосу келген бечаранын некрологу ушинтип аталмай болду эми. Жаңыдан эле айта баштаган сөздөрү кулактан кетпей жаңырат. Жыгач калыптуу сааттын ийнеде ичке сары жебеси тынбай чуркайт айланып. Улам айланып келип 9-до кагат. Улам күүлөнүп келип 9-до кагат. Боз костюмчан капитан Хайруллаев азыр эле кирип келиши мүмкүн, жасы болсумал жалаңдап. Демек, болочок китептин үзгүлтүккө учураган талкуусу түштөн кийинкиге жылды. Ооба, талаш жок. Түштөн кийинкиге жылды. Саат 2-ге, балким 3-кө. Ушинткени ыңгайлуураак. Фондунун чаң баскан таңгак материалдарын баш көтөрбөй аңтарып, Ыстахановча көктүк менен тирмей отурушкан кызматкерлерине да көбүрөөк мүмкүнчүлүк түзүлөт. Өзүнө дагы. Абдуллаев алдындагы папкенин көкүрөгүнө такайраак кармап, агыш боосун учунан тартып байлоосунан жандырды. Эскилигинен бүктөөсү сүзүлө түшкөн папкени 2 бөлүп үзүп алчудан бетер аярлап, комай ачты. Көздөн далда катылган, далайдын сөгүүсү арналган 5 дептер жатты көктөлүү. Өңүлүп окуганга чолосу тийбептир ойлосо. Илгери 5-6 беттик илимий макаласына керектүү маалымат издегенинде, чала чарпыт барактап, жаңылбаса төртөнөө барактап, антиэлдик мүнөздөгү аңгеме сыяктанган кол жазмага туш келгенине көзү жетип, чеке жылытаарлык, советтик илимге огожо болорлук деле маалымат урунта албай, жаап салган. Анан эле бир дептеринин көчүрмөсү бале басып көчөдөн табылып, жанагы Хайруллаев деген немеге кудай берип койду да, кенен бир ай бою КГБнын 2 лейтенанты суракка алганда дагы бир сыйра баракташка туура келген. Андан бери өзүнчө жай, жалгыз отуруп колго кармалышы ушул. Бирок коммунисттик ант турсун.
Depterlerden birinin göçürmesi, mınavu üstünkü juka depterinin göçürmesi, ova, Joldoş Ableuhov kızıl papkege orop, götörüp жүрген göçürmesi, kızıl papkege orolup, Moskvanın kızıl ayantına çeyin saykattap barıp kelgen göçürmesi gantip göçöge çıkıp ketkenin bilsek maneke olalı. Kimdin kolundan geldi? Bilbeybiz. Terezeleri temir menen tordolgon, jalgız eşigi 2 eliçelik temir takta menen tıştalgan jaşırın fonduga hiç kim gire almak emes. Hiç kim. Aga var ınandı. Eң başkısı instituttun tiyешesi dälden elek. Demek başka jaktan izdesin ayıptığını. Durayınдар dese. Jübekçip menen 7 qatar jiksiz göktölgöndön birinde tüge mümkün emesele. İçinen kızаңdap algan Abdullayev mazmunun jatka bilgenden üstünkü depterde okubay turup oğudardı. Anın annotatsiyası dayın. Jarası jеңil. Mazmununa ılayıktap şart duat alışı garı ele kaptır. Irge balar tarkı malumatlarga çukak bolgonu menen 1001 tündün jomogunda çuvalgan tekst eken. Analizdönün ыкмасына ыңгайlatıp, kaysı depter kaysı okuyaga arnalgandygyny adaşpay tabu üçün, koş, ar bir depterge şart duat alışı garı almak abzel. Koş, 5 depterdi 5 türdüçe atap salsa iride özüne jеңil. Ye, ilimge da jеңil. Kantip atasa. Bir ele uçurda mınav bozorgon juka depterden anti-eldүүлük mülözünde tamay çağıldırgan, koturtaşın koyuna katıp beyruksat okuçumun dep çamangan kişinin üreğinde uçurgan korkunuştu at gerek. Samga oylondu saatты karap. Sargara oylondu. Saattın iğnede içke sarı cebesi tınbay çurkayt aylanıp. Taptı. Kabağın çıtıp sarı cebenin çurkaşı menen jarışka düşkönдөй çımır kana oylonıp, sarı cebe 2 aylana çurkap kayra ülgürüp toğuzduk akkıça tolgonu izdegenin taptı. Gök depterge düşürülgön göçürmösü kızıl ayant, kızıl duvaldu Kremlden beri sayakattap kelgen juka depterdi. Kaneçer Elbasar Xandın jortulga attanışı dep atap alууну çeşti. Kanday? Kaneçer Elbasar Xan oşonun jortulga attanışı. Oң kolun kostümünün içke sol çöntögüne soylatıp, sıyaq alemin surup çıktı. Aqtay baraka жазdı jorgolatıp. Kaneçer Elbasar Xandın jortulga attanışı. Koş. Birinci depterge at ençilendi. Eptүү at ençilendi. Emekesi elestesiңер bir saamga. Egerde Çыңгыз хан bolboganda, egerde Çыңгыз хан attуу adam төрөлбөгөндө жашообуз кандай болмок? Çыңгыз хан төрөлбөгөндө чын эле адам баласынын жашоосу кандай болмок? Какылдаган бечаранын тикесинен тик турган бойдон үзүлөр алдындагы ушул сөз эле кулак түптөн кетпей жаңырат. Эмекиси кош. Мунун деле мазмуну ийне жибине дейре жатка белгилүү. Неп адам түн уйкусунан чочута ойготуп сурасаң, бышып бүтпөдүбү? Түшкө кирчүдөй болгон кызыл кыргынды апка арбай сүйлөп берүүгө жарайт. Демек үңүлбөстөн оодарга акылуу. Көчүрмөсү гана көчөдөн учурунда табылбай, куруторулгон айрындылары базардан, 10 чакты айрындысы базардын даратканасынан, анын 6-сы аялдар ажатканасынан табылганынан Жолдош Абдуллаевдин алдырынча кабары жок. КГБ'нын оперлерин убара тарттырган экинчи дептерди кантип атасак? Канечер Өзбек Хандын кана байраны куп жарашты. Угума кулакка ыктуу келди куюлушуп. Канечер Өзбек Хандын кана байраны. Мындан артыгыраак ашырып айтууга болбостур. Маашырланган Абдуллаев галстугун түйүнүнөн ылдый тартып, көйнөгүнүн жайык жакасын бүчүлүгүнөн бошотуп, мойнун копшоп, ап этип абадан кере jutуп, ууштай кармаган калемин кудуңдай жорголотуп, аны да жазды шурудай тизмелеп. Кош, 3-сү менен 4-сү окшош. Узундугу чак келбей, 2 башка дептерге окустан 2 бөлүнүп жазылып калган эле болбосо, оп окшош. Илгери илимий макаласына мээнеттенип, керектүү маалымат издечүсүндө көз чаптырып ишенген. Ким эле? Сайчы ул аттуу бечаранын. Жок. Хок, тилиңе тибитке чыккырдыкы. Бечара болбой калсын анын. Канечер Чыңгыз хандын бузуку иритки канынан жаралса, кайдан жүрүп бечара болот? Бечара деп коем уялбай. Бечараны тапкан экенсиң. Камкордун тукумун аяп, боор ортканды ким коюп турсаган?
аталык камкордугуна аялы бөлөгөн партияң эмнени үйрөттү эле ушуга чейин? Атасы кан ичер болсо, андайдын укум тукуму наалаты кишилерден болбойбу? Ошол наалаты Сайчуулдун ээн талай эрмечөлдү түн ката кезгени баян этилет. Кеч кирип кашкарайганда атын ашыга токунуп минет дагын ажына төбөсүнөн капкансып кете берет кайдадыр каңгып. Айтпадыкпы? Советтик тарых илимине огожо болорлук тырнактайда маалымат илинген эмес колуна. Чымынды төдөй көрсөткүсү келген бечара бирөөнүн эки дептерге шыкай баяндалган чылык эриктирме аңгемечи. Абдуллаев көпкө ойлонуп отурбай бүтүнгө бачым келип кагазына «Наалаты Сайчуулдун түнкү жолдогу жоругу» деп баса жазды да 3-чү, 4-чү дептерде чогусу менен оодарды. Бетинде тамга түгүл калемден чырпып тийгендеги темгил изи жок. 1227 номерлуу чырдуу папкеге орду менен чиркешип жүрөбү жокпу? Анысын деле тактаган киши жок, бирок ушул папкеде жүргөн үчүн партиянын сөккүсүнө дөңүнөн кабылган 5-чи дептери калды томсоруп. 5-чисин Ырымга барактап койгону оң. 4-өнү окуп чыкканы өтүрүк эмес. КГБ менен партия куйругун толгоп кууганданбы? Айтор экөөнүн кара түйшүгүн тартып кунт коюп окуп, калган экөөнү ашыгыштан чала чарпыт барактап, үстүрт окуганы чын. Ал эми болтуштуу 5-чисине колу теелек болчу чынында. Тилде сөк жок экен, буга чейин оргу баргы жалпы сөзгө, жалпы билиминин күчүнө салып, кол жазманын ушул жерине анча тереңдеп кирбей кайгытып, будамайлап сүйлөп кутулуп жүрдү. Бирок кууланганы ашкерене элегинде көз чаптырып койгону дурус. Жолдош Абдуллаев капитан Хайруллаевди түйшөлө күткөндөгү убактысын текке кетирбей, ал киши келгичекти жарым саатты да текке коротпой, бостуштуу 5-чи дептерден кур дегенде 5 парагы болсо да окуп чыгууну чечти. Көз айнегин оңдонуп, мукабасынын учун эттүү колу менен этият кармай оодарып, эрдин көрөтүп окуй баштады. Мынау аңгемени окуй баштаган болчу эжелеп. Жылт-жылт эткен көздөрү жылтырап урунабы деген үмүттө, оңду солду копшонгон болуп Сайчуул катарындагылардын ындыны өчүнкү жүздөрүнө түтпөстөн көз кыйгын салды эле. Жүүнү тирүүрөк бирин-экин кабырга тууганы үлүрөйө карап, кеберсиген эриндерин араң бүлкүлдөтүп, учурашкан түрдөнүп, шыл кыйган баштарын ийкемишетишти. Колго суу куюлуп бүттүбөйм, эшик көтөрүлүп, сол колундагы мис табакты төгүп албаска бекем кармап, оң колундагы бошой түшкөн мис чөгүндү бошураак кармап, сол ыйыгына суу чачыкты арта салган, төбөсү бийик айры калпагы көк желкеге түртүлүү жигит чокойнун апкытын баса кийип өргөдөн чыкты. 6 улак чоюн казандын тегерегинде бирден табак кучактап, күйпөлөктөгөндөр четинен түзөлүп, учалуу кара табакты булоолонто көтөрүнгөнү «Калак» деп кыйкырып алып, алдыга түштү жол баштай. Учугайкы жалаң кылыч асынган ак таяк эшикти түрө көтөрдү жол ачып. Ушул маалда эле чыдамы түгөнү күтүп турганбы? Эшик көтөрүлөр замат капшыттап улуккан кара кыпчак домбурачың чебелектей кол ойнотуп, домбуранын күүсү жаңырды безеленип. Өргөнүн ирегеси жакты дит багып караганга жарабай, мелтиреп жер тиктеп, сыртта чөгөлөп отургандары күү жаңырары менен жапырт тоң коюп, баштары менен жер урду уда. Элден кийин калышпай Сайчуул дагы жыгылды чекеси менен жер тиреп. Эт тартыла баштады деген белги болчу. Көк буусу булоолонгон эт тартыла баштады табак. Эми билектерин жоон каруудан түрүнгөн конокторго бирден сыйлуу устуканы энчисине тийип, алдына келген жилик устуканды май кыртыштуу жеринен баары тең текши чоң үзүп оозго салып, уурттарын чулчуйта тамшана чайнап, жабыла эт жемей башталмайын күүсү басылбайт. Ал эми күү кайрыгы басылмайын төбөсү менен жер чукуп, козголбой өбөктөп жаткандар өйдө болбойт. Өдөрөк көтөрүп эле көр төбөңдү. Тигиндеги теңиз буканын сөөк кымызга жарылгыча тоюп, эсирген ак таягы орой чокуңду каңдасын. Күү басылмайын ушинтип тургандары турган. Күү жаңырат. Кара күү дейт анымындагы кара кыпчагың. Бектин ак өргөсүндөгү бүгүнкү көрүнүшкө толгон күүдөн 6 кайруу кара күүнү чактаган экен капырай. Кайсы кайруусунан барып тык токтору белгисиз, кайсы толгосуна чейин чертип үлгүрөрү белгисиз. Кара күүсү жаңырат.
Жылчык көзүнүн кыйгын канчалык агытып, канчалык кыйгаштанып тиктесе да, канча табак эт жасалып тартылгандын эсебин ала албай, түкшүмөлдөп эси огон Сайчуул бу түнгө коноктун көп чогулганын болголоду. Бүк түшүп чөгөлөп жатып, күнүн кайрусунан таап болголоду. Эң болбоду дегенде 4-4 9 табак киши бар теңиз буканын төрүндө. Ушунусун болголоп билди. Коноктору күндөгүдөй коноктон эмес, алыс жуктан жыйылган өтө кадырлуу төрө коноктору сыяктанат. Ушунусун түкшүмөлдөп билди. Күнү кунт тыңшап, бир жагдайды болголоп билди. Бир жагдайды түкшүмөлдөп билди. Эдил менен сырдын арасына кой үстүнө торгой жумурткалаган Алпейим заман түбөлүктүү орноп, элдин турмушу жомоктогудай тыңып, тескейиңе чалкыган май көл бүткөнүн, күнгөйүңө мелт калт сүт көл бүткөнүн келтирген күбө эле. Эдил менен сырыңдын 4 күнчөлүк арасы 4 түлүк малга толгонун, 5 күнчөлүк арасы ыңкыган 5 түлүк малга толгонун, ой тобо, ак төөнүн карды жарылган замандын маңдайга буйруганын келтирген күбө эле. Жер уюкту издеп нетесиң. Издеп кайда кетесиң? Оту чирип көң болгон, жерен кулан өн болгон жер ушул Эдил менен ушул сырдын оттуу арасы эмеспи? Ушуну келтирген күбө эле. Сакалдуу көкүлдүүлөрүнө ылайыгы менен ыроолонуп, устукандар улуулата тартылып бүтө элек шекилденет. Теңиз буканын төрү бакашакка түшүп, сыйкур бүрөсүнүн табакташ шеригине бир көйнөк илгери жыткансыз, бир көйнөк илгери жыткансыз деп бакылдаган угулат. Бөкөлчүсү кыят илип, саласына май тамыза тегерете суна баштаган көрүнөт. Казысына тамшангандары, картасына тамшангандары угулат. Алаңгы чакты оң буроосун келтирип, терс буроосун келтирип күүчү ойнойт токтобой. Эдил менен сырыңдын 4 күнчөлүк арасы 4 түлүк малга толгонун, 5 күнчөлүк арасы ыңкыган 5 түлүк малга толгонун, жараткан ак төөнүн карды жарылган заманды маңдайга буйрук эткенин келтирген күбө эле. Жер уюкту издеп нетесиң, издеп кайда кетесиң? Оту чирип көң болгон, жерин кулан өн болгон жер ушул Эдил менен ушул сырдын оттуу арасы эмеспи? Ушуну келтирген күбө эле. Ушуну тарткан күбө эле. Күлү бир жерге додо болбой чилдей тараган калайык калк, баш аягын жийип оңолуп, оозунан чыгы кургабай, майлуу журтта жыргап кунап жатып калганын келтирген күбө эле. Карды аштан курсагы курулдаган бирөөсү быш-быш эте бышылдайт баш жактан. Башын салаңдатып турганга мойну талыган экинчиси ынтыга дем алат. Теңиз бука тегиз баарына устукан тарттырып, аягында кыпчактан күткөн күүчүсүнүн алдына дагы шыбагасын койдурду окшойт. 4-чү кайрусунан күү тып тыйылды. Биринин этегине бири башын тыгып, чөгөлөп жүгүнгөндөр этек жеңдерин кагына орларынан турду. Бөрктөрүн кийинип тарай баштады чет-четинен тетир бурулуп. Баштарын көтөрүп, Сайчуулду жаңыдан көргөн сакалдуулары тегеректей басып келишти. Имерлип ал жайда сурашмагынын жөнү бар эле. Ал түндө каяктан? Аман эсенсиңби деги? Абаңардын кабарын айтып, деди Сайчуул дабышын катуу чыгарбай. Өгөдөй үзүлгөн. Өгөдөй? Күүчү өгөдөйбү? Күрчү өгөдөйбү? Ошол өгөдөй, деди Сайчуул. Бөөдө кырсык тоорбай этпей, жолдон түндөтүп өткөнүң айраң таңбыз? Анчалык эмне алаңдап коркконсуңар? Азытка айланып калганын эшитебиз, деди маңдайына баса кийген айрык малакайынын алдынан көзүн жылтыраткан бирөөсү. Айылдан чыккан жолду азытка айланып калган имиш. Ары бери каттаганын көзүнө көрүнүп, жалгыз жарым кишини тим койбой азгырып турат имиш. Азыткыга жолукканым жок, деп тымпыйды Сайчуул. Кимиңерге кез келип? Пеймал жолугуп абыдан эси чыккандар бар арабызда, уксаң. Айрык малакайчан киши ыргайдай каткан арык кишиге ээк какты. Маган, деди арык киши. Кандай неме экен азыткы? Ноча бойлуу, бети баг жайган, көк ала жука сакалчан, жука мурутту, көзү жымшык киши болуп көрүндү көзүмө. Үстүндө узун этекти боз чепкени, желкени туташ жапкан чымкый ак топусу бар. Ыя, деп чочуду Сайчуул жолдогу окуясын эстегенден. Ооба, саал болгондо сырдын башына чейин чыгарып кетме экен азгырып. Сырдын башына?
Başı qara, but ayrının ayağı ezeli baspagan. Barsa gelbes göy kaptın toğlarına alp barıp, 6 başlı alp qara kuş, 7 başlı acıdarlarga jem kılıp taştamak bele kim bilsin. 2 gün жүрüpmün toğlardı geri üylep. Jarım joldan esime gelip qayra tarttım. Azatqı tip aynıgandardın biri tentip getip Aral dengizinin üstünen, ekinci biri Çağatay jurtundan gayrılıp gelişkenin gep saldı. Bu jira aytып oturusda bul ekönü dağı beti bağjaygan, gögala juka sakalçan, juka muruttu, gözü jumşuk kişi bolup görünüptür Azatqın. Aynıgandardın ekösü oygonu esterin jıyganda, surap oturup joldorun özü taap geliptir azıp tozup. Çağatay jurtun aralap kire jazdagany 90 tögö çuvatıp juk tartkan gerbençilerge jolgup aman kalıptır. Muну ukkanda Tеңиз Бука kap kaydağı jaman üyüttü baştagan kapırlar. Jurtumayım ne balen üygen jürösüңөр dep kıyıktap. Üçönü teң gök tikenge orotup jinin kakmakka ölörçe savatkan imiş. Oşolar emi ölbey etbey ırgalıp gep salıp turuşkanı. Har vakti tanıya alışpagany dep jorudu sayçuul toktolup. Mınavu tuğandarına azıtkı olup görüngen nemenin öz gözünü ata arbak bolup görüngönünün, öz gözüne ata arbak bolup görüngen nemenin bularga azıtkı bolup görüngönünün kupuyasını uşintip jandırdı. Silerdi Tеңиз Buka'dan suragany gelgemin, dedi. Sarkıtka kirgizeli şıltı olup. Kirgeningde aytıp gör, deşti tuğandar. Balkim ruhsat berer. Gündö biri gezekteşip girip gezekteşip alıp jurçu sarkıtka bugün sayçuul şaylandı. Örgönün eşigi götörülüp bilegin türüne et duragan jigitlerden biri enkeyip başını çıkarıp zonk etip kıykırdı. Sarkıtka, beriň sarkıtka girginin. Sayçuul girsin. Salam aytıp jügünüp girip bardı sayçuul. Çüylüsü kat bolgon Tеңиз Бука oturuptur törün berbey. Oşo, жаңылбаптır. Alıstan gelgen konoktor eken bugün sıylagany. Sakaldары bapsaygan, gögön gözlü orustan ele boljop 5 tanıdı oң jagынан. Bal çaykalgan gımızdan geriye jutup, tıştuu kabırgadan burdap sugunup, tamaşa sözgö abbal-ilep kıykırıp, jan başların çapkılap, kart kekirip koyup, şaydoot oturuptur orustan gelgen konoktoru. Oşonçodan çın jerinde din İslamga jıgılıp, al çınımın degen Mongol oturdu sol jagында. Al Jalayır, al Tabrizimin degen Mongol tüspelдөш biri oturdu beri erekte. Atılbay kalgan giyikte ölbey tiri jürgen ekensin. Hayılçılap gelip kalpsın, dedi Tеңиз Бука kekerdi. Tuğanım ölüp, dedi sayçuul. Meriminiz tögülüp, uluksatı bolsa, haylыңızdağı tuğandarım sökü barsa geçikpey. Jolusu tınç beken? Kuşkurttan sırtkarıbı, dedi Tеңиз Бука kuulana qarap. Jolusu tınç, dedi sayçuul gebelbey. Bir öjarım jolukkan jok bu? Öňüň gupku. Töňüzdi izlegen jigit çykty aldyman. Degele hiç kim gezikken jok bu? Jok, Kuday ursun. Çınbı? Çın kim jolukmak ele? Tеңиз Бука sol iňine gıňayıp, ötken tünü sır boyunun üstünen jürektin üçin algan açuu çıngırık uğuşkandygyn, al çıngırık birde oňdan, birde soldan ugulup, aylanyp erçigenin birde alystap, birde takımdap jarmabışım uwagt tegereni erçigenin, soňunda özün jakka jitip, ünü öçkendігін aptyga aytyp gelgen konoktoruna gaýryldy. Silerge jolgatdagy muna öyle talgyrga jolukpaganyn kap, kazyny çykkam alıp sugungan alçyny ıntyga süýlep agörgö ýesine jagaldandy. Jüregi jarly ölmek. Kat kırıktar çykdy. Jarışa özgülöp et sugungandan ozdoru boşoboy bir samga tınç etişişdi. Jüregi jarylbay kalgan sayçuul şilekeyin jutup şömtüröp gepten ulanışyn güttü. Uşul irmemdi boljodu. Uşul irmemdi tuura tapdy. Uşul irmemden paydalanyp asma çıraktın jarygynda Tеңиз Bukanyň öňün jalt garaganga ülgürdi. Jüzü gerçööдөй maylanyşyp, ıngırana tiktep turgan eken gözün gayra tartyp aldy. Bir oýu bışykdaldy. Jolukkan arbaktan, kayaktan, Tеңiz Bukaňar jakynda öz ajalyndan öle goýbos, degen sözü ras belem. Munun ordan jany gynalganday türü jok. Demek ögödöýdün ölөр aldyndagy aýtkany Han Berdibek tura. Demek Han Berdibektin ölörünü aýtgan tura. Demek Han Berdibek darttu.
Ölgönüňer kimiňer, dedi Teňiz buka. Ögöдөй aksakal. Ögöдөйbü? He, kıstalaktin kızıl tilini öz kolu menen kıydym ele. Handan beri kança su aktı, kança zaman öttü. Ölböy jürüp emi öldü. Maýa gilkildegen çuçuktan iki eliçelik kıya kesip sugunup, artınan çoğun kese gımızdı şıpkay jutkan Teňiz buka, oğuzlu murdun alakany menen şubay sürtünüp oýlanyp kaldı. Oýga battı. Janyndagy gılgırgan orus menen jarışıp kart kekirdi. Kimdir biröni jaktyrbakansyp kabagyn garıştıydı. Sol jagynda bir kişiden giyin çüýrüýüp oturgan al Jalayır al Tabrizimin Mongol bolçumun degen gonogun kırtışı süýbegönдөй bettep. He jaman Jalayır, senin Jalayırlygyň gaýsy jebey atasyn çüýgünden. Aldyňdagy jaýany jaldyratpay sugun, dep opuruldy. Jeb atam begim. Jalpaňdagan al Jalayır jaýany almakçy bolup eňkeyip adaşyp jalynan galyň sugunup sagızday ezip çaýnap kaldy. Handa barsaň başgaça bolup ketesiňbi? Bayağı ele saýçulsuň da, dedi Teňiz buka. Ittiň götkü şyragynday bolgan eneňdi. On çukpay kalıştı. Bolup dur, dedi Teňiz buka saýçulga gumsara garap. Uluk saat. Bary jaldyrap, gözleri Teňiz bukanyň ozunda. Eşigimdegi jaý joçunun barına uluk saat. Adam ey, kandaýla sözge batyp aýköldügün garmatdy. Munun bir bilgeni, saýçul aň-taň. Birok şartyny ugup al. Teňiz buka gökden beri bagyp jürgen oýun ortaga saldy. Göktemde Altyn Ordonyň alty burçundan el çakyryp, 605 oýdurup, atamdyn aşyn berdirem. Mürzösün karaçyn baskan boydan gümbözü turguzulbay turat aligiçe. Aşka çeyin taş kirpişten gümbözünü ornatam. Gök taş jalatılgan töbesi 30 çakırım jerden, kızıl joşo jalatılgan taş kirpişti boru 10 çakırım jerden kişi gözüne görüngüдөй gümböz bolot oýlaganım. Sır boyunun çopolu toposu artıkça bışık bolot deyit. Kirpiçin sır boyunun toposundan koydurup, bu kardın gömürüne bışırtam. Hoy boy. Oň etegin basa oturgan, bapsaygan sakalyna et menen sarı maýdyn gükümü sala bolup jabışkan orus başyn çaýkap özgöçe oý boýlady. Ustany gaýdan aldyrat boldy eken degende garap kalyşdy konoktor. Ustasyby? Ha! Atamdyn gümbözüni ornatmakka öňçö jaý joçunun baldaryny salamyn. Baş göz bolmagyna gana Samarkandyk sartdan birde aldyryp, koşsam koşormun, koşbasam bölök bötenden aralaşmaýt. Kış çildesi tüşkönçe paydualın gerege boyu aylanta götörüp sanıňar gerek. Söňördi koyup kelgile dagın bir sügünden geç kalbastan. Sözümdü suutpay girişkile. Uktun bu? Jarayt degenden başka jobu jok. Saýçul başyn salyp oturdu. Sanasında marhum ögöдөйdün güýge salyp bek tabıştagan gerezin bir galçap aldı. Ekönün bir ölet. Esiňer bolsa sak turgula degen. Ekönün bir ele ölböй kalsa, kalganyňardy tügel kırıp tüňörge jetet degen. Demek Teňiz bukanyň emes, Han Berdibekden ölerin eskertken tura ögöдөй. Han Berdibek üzülsö nepadan, kapırdan tukum jok ele, Teňiz buka handyka kimdi boljoýt boldy eken? Kimdi boljoýt boldy eken? Oýunda kimdi ılaýyktap jürdi eken? Sarkıtyna jambaştyn çalam öljüngen başyn garmatarda, Teňiz buka dagy bir gepden uçugun gozgady. Jaňa soýulgan tönün terisinden oýdurup, başyna kok kaptatyp berdim ele. Karany goýuňar jüröbü? Saýçul günk etdi. Jüröt. Orus degeniň gerçi. Jüröt. Sasyk badyktyn balasyny aýtamyn. Badyktyn balasyny aýtganyňyzdy bildim. Esen so jüröt arabızda. Aýtyp koy. Sözünün aýagyna çykbastan obdulup kaldy. Hemnen aýtyp koy. Kok giymeýdi nemki gezegi orustuku dep aýtgysy geldi. Uşintip düşündi obolu. Tanda orus emne surady. Oýunda kimdi ılaýyktap jürdi eken? Karany goýdu surady. Çeştirbey kok giygidip jürüp, so kişini çala esti kılıp aldı akırı. Keri Berdibektin gözü beri bolsa, handyka oşonu çaktap jürbösün. Çala estiden ötken ılaýyk kişi bolar bu çülük dewalarga. Meh, Teňiz buka çalam öljüngen jan başty sundu. Sarkıtyna muny algyndagy eşiktegi tuğanyňdy jeyip başym jönü. Söök koýular zamat oşol toňar menen gümbözdi başdagıla.
Taş kirpiç bışırçu жердин ордун özüm görsetem. Сайчыбул сол капшытты түптөп басып, 2-3 кишинин үстүнөн эңилип, сунулган жамбашты кош колдоп алды. Эңкейип артка кетенчиктеп, дастуркондун четиндеги майлыкты жазып, бетине салды. Муну кошуп ал. Муну да кошуп ал. Кесек этти бирөө сунду, кешигине муштумдай этти бирөө сунду. Кесирлик кылбай, сунулгандын баарын алды Сайчыбул. Жарым табактай кара кесек эт үйүлдү алдындагы майлыктын бетине. Кетүүгө улуксат сурады. Коок каптатайын деп жүрдүм эле башыңа. Болуптур. Коокту күмбөз бүткөндөн кийин кийесиң. Эмки кезек орус экөнкү. Ага дейре башыңарга чактап, төөнүн терисинен кестирип коёйн. Кете бер. Теңиз бука бурк этти. Майлыкты 4 бурчунан түйө кармаган Сайчыбул арты менен жылып ийилип үйдөн чыкты. Бегинин кабак кашын астейди лаңдып, көөнүнчө болуп көзүнүн агы менен тең айланчудай кам отурган ырчы чоорчулар сугалактап жеп ичкенди дароо токтотуп, кыяк менен домбураны жарыштыра күүлөп, чоор менен сыбызгыны жарыштыра үйлөп, өргө эсине майдай жаккан шаңдуу обонду жаңырта ойноп калышты. Кыяк менен домбуранын, чоор менен сыбызгынын жарыша ойногонун тыңшап, элдин баары термелди. Бири калыпка термелди, бири чындап термелди. Теңиз бука термелмиш болуп отурду. Ой басты. Санаасы козголду. Конок алыштын күүсү менен отурган түр жасап сыр берген жок. Оң ыптасындагы бапсайган сакалдуу оруска саал эңкейип: "Хей, кайыңдын гана сары суусун шимип ичкен байкушум, сары суудан көрө кесеңдеги кымыздан баса-баса жутсаң" деп бакылдады. Улуусуна айтса кичүүлөрүнө да тийип, орустар мелт калттоло кеседен удаасы менен бирден бошотту намыска. Бектин көңүлү жайланганына маашырланган ырчы чоорчулар бири-бирине жымың-жымың эте карап, кыяк менен домбураны жарыштыра күүлөп, бири-бирине жылт-жылт эте карап, чоор менен сыбызгыны жарыштыра үйлөп шайдоот. Шайыңар жок. Теңиз бука сол ыптасындагы конокторун күүлөдү эле. Ал чыны менен ал жалайырдын катарындагы коноктор шарактап, дастурконго колдорун сунду. Кыяк менен домбураны жараштыра күүлөп, чоор менен сыбызгыны жарыштыра үйлөп, ырчы чоорчулар сүрөдө эле сакалдуу ырчы менен көкүлдүү ырчы алым сабак жарыша ырдап, абандуу дастан созолонду. Бири калпка термелип, бири чындап термелип, күрүгү түшкөн эл алым сабак ырдаган экөнү сүрөп кыйкырып отурду. Элди шарактатып, санын чапкылатып койгон Теңиз бука санаасы менен алек. Гери Бердибек жакын арада өлүшү мүмкүн, жайга жетпей өлүшү мүмкүн. Ошонун кайгысы менен алек. Атаң көрө, карыган чаганда какпаш калган чалдан эркек тукум жок эле. Тактысын коруп кызганып, 3-4 ата тууган туушкандан эркек калтырбай, уулунан өйдө кырып жойду эле. Көз өтсө ханыңдын кимге ыра көрөт да ордун кимге элетет? Эсил кайран Өзбек хандын тушунан тарта дооронун сүргөн орду эле. Туура 40 жыл илгерки кыйсыпыр түшкөн улуу кырылышта дөөлөтүнө буйруган орду эле. О дүйнө кетсе Бердибек ордону кимге бийлетет? Жумулуп кетсе Бердибек журтту кимге бийлетет? Кыяк менен домбураны жарыштыра күүлөп, чоор менен сыбызгыны жарыштыра үйлөп, бири кайкы тел, бири жез таңдай атыккан сакалдуу ырчы менен көкүлдүү ырчыны жаактатып салышкан экен, абандуу дастан созолонуп бүтпөй атты. Элди шарактата күрүгү түшүрүп, санын чапкылатып койгон Теңиз бука качанкы эски дастан ой санаасын ээлеп, өнө боюн жибитип алгандай, пай-пайлап башын чайкап, отурган жеринен өңгүрөп ичидөй өкүлөп башын чайкап, оттуу демин күчтөп баскан кишидей кеседеги кымыздан утуру уртап, санаасы менен алек. Атаң көрө, Чыңгыз хандын алыс жууктагы бөлөк тукумуна талаштырбай, бөлөгүнүн сугун арттырбай, суук колун салдырбай, ордонун тагдырын элкинчиге билсе кантет? Элигиндеги коро жай жоочунун ичинен акылы чала бирөөсүн тандап ылайыктап, ак кийизге салып көтөрсө, Чыңгыз хандын урпагынан таптап хан көтөрттү ырымы кылса ушинтип, ордонун 2 чылбыр бир тизгини колунда болор беле, Ошондой эдил менен сырдын арасын эркиндей бийлер беле,
Кыдырата коюлган куш жаздыктан бирде сол колтугуна акырын тартып, анысы жука көрүнүп, дагы бир жаздыкты кошуп тартып, үстүнө калыңдап коюп, чыканактап жай кырданды. Сыртынан телмирип, ичинен уйгу-туйгу. Качантан коколой баштуу чал Бердибектин Кудайдан ыйлап сураса да, экинчи эркек уул таба албастыгын туйган күндөн тарта купуя бакка мөдөсүнүн сааты тууп турган жокпу я? Чын эле Чыңгыз тукуму десең, Чыңгыз тукуму, Жоочу тукуму десең, Жоочу тукуму туру улагаңды топтоо менен сагаалап. Атаң көрүү, таш ыргытсаң Жоочу баласынын башына тиет. Булардан өткөн ылайыктуусун кайдан издеп тапмаксың? Жай Жоочу? Ал кеп эмес. Жай Жоочу, май Жоочусу жок эле, бар эле бирдей Жоочу болучу башында. Тек Өзбек хандын көп Жоочуну жыгыш үчүн ойлоп тапкандагы жоругу болучу. Куюндаган санасында самаган мүдөсү оңунан чыгып, кумарын арттырган кыялында саргарткан күнүнө тезирээк жетип, куттуу ордонун турмушун билип жатты. Эрки бош мажүрөө бирөөсүн душман көзүнө хан атады да, ордону каалагандай бийлеп жатты. Бирок кексе теңиз бука кесени алып, бал чайылган кымыздан уртады. Эрдин жанды. Бирок 40 жыл бою орой чокуга чапкылап, гордуктан арылтпай айдап жүрүп, жай Жоочу атына куп ынатып, кул жоочу кылып алды эле ары жок куу кулактардын арасынан кайра тандап хан даражасына жеткиргениң опурталдуу эмеспи? Эң соңкусу эл басар эле бирин тандап арасынан хан көтөрсөң, эртең экинчисинин кыял жоругу бузулуп хан болгусу келбейби? Эңсебейби хандыкты? Адам дегениң жылкы мүнөз эмеспи? Тизгин талашкысы келген ичарам бектерден бирде жарыма кутумчу чыгып, теңиз буканын ыгына салып, жай Жоочудан хан таптап, ордоңу талашпайбы эртеңде? Хай, ушу тирүү Жоочунун түйшүгү. Тирүү Жоочунун түйшүгү түйшөлдү. Түмөн сананы козгоду тирүү Жоочунун түйшүгү. Кыяк менен домбураны жарыштыра күүлөп, чоор менен сыбызгыны жарыштыра үйлөп, бири кара жаак атыккан, бири күмүш үндү атыккан сакалдуу ырчы менен көкүлдүү ырчыны жаактатып салышкан экен. Абандуу дастан созолонуп бүтпөй атты. Күрүгү түшүрүп, санын чапкылатып койгон экен, коноктору тарактайт. Шарактаган ызычуунун арасында теңиз бука ой түшүгү менен алек. Куп көндүрүп атына жай Жоочу кылып алды элең. Алдыңа салып кубалап кул Жоочу кылып алды элең. Куу кулактардын арасынан кайра тандап хан койгонуң опурталдуу эмеспи? Опурталдуу эмеспи? Ойлоп баккын жакшылап. Адамдын аласы ичинде деген адам баласы опурталдуу эмеспи? Куюндаган санасында анын да айласын тапты белем. Түйшүктөнткөн суроосуна түйшөлө жооп тапты белем. Бир окумда ордунан жадырап обдулду да, кой кулагымыздан айланта деп кыйкырды.